Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бa'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Боорукер, мээримдүү Аллахтын аты менен баштайм. Ааламды жараткан Аллага мактоолор, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга Аллахтын дуа саламдары болсун. Баарыңыздарга Аллах Тааламдын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалайм. Урматтуу мусулман бир туугандарым, ар бирибиз жалгыз калган кезде, жамааттын арасында жүргөн кезде ар бирибизде ушул суроо болуш керек. Ал кайсы суроо? Лимаза жина? Биз бул дүйнөгө эмне үчүн келдик? Ар бирибизде ушул суроо болуш керек. Келиңиздер, кереметтүү Курани Каримге кайрылабыз. Аллах Субханаху ва Таала кереметтүү Курани Каримде Муминун сүрөсүнүн 115-аятында Аллах ушундай дейт: Аузу биллахи минаш шайтонир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Афа хасибтум аннама халакнакум абаса ва аннакум илайна ла туржаун. Садакаллахул азим. Аллах айтат: Афа хасибтум аннама халакнакум абаса. Силер эмне, биз бул дүйнөгө жыргап жашаш, ойноп калыш үчүн келдик деп ойлойсуңарбы дейт. Ва аннакум илайна ла туржаун. Силер мага кайтып келбейм дейсиңерби дейт. Эмне үчүн бул аятты окудум? Кээ бир мусулман бир туугандарыбыз ушул аятка амал кылып өмүр өткөрүп жатат. Афа хасибтум аннама халакнакум абаса. Силер ойлойсуңарбы, биз жөн эле жыргап жашап өмүр өткөрүш керек деп? Кээ бир мусулман бир туугандарыбыз биз бул дүйнөгө жыргап жашап ойнош үчүн эмес, биз ибадат үчүн келдик. Аллах инсан жинди ибадат үчүн жараттым деген. Биз Аллага ибадат кылып өмүр өткөрүшүбүз керек деп өмүрүнү ибадат, намаз, зикир менен өткөрүп жатат. Ва аннакум илайна ла туржаун. Аллах айтат: мага кайра келбейм дейсиңерби дейт. Кээ бир мусулман бир туугандарыбыз өмүрүнү ибадат, зикир менен өткөрүп, Алланын алдына бара турган күндү ойлоп, өлүмдү ойлоп, өлүмдөн кийин кабырды ойлоп, табытка жата турган күндү ойлоп, кыяматтагы кыйынчылыкты ойлоп, тозокту ойлоп, Алланын алдына барам. Мен ойноп, жыргап барышым керек эмес, жараткандын алдына ибадат кылып барышым керек деп өмүрүнү ушул аятка амал кылып өмүр өткөрүп жатат. Эмне демекчимин? Келиңиздер, урматтуу мусулман бир туугандарым. Баарыбыз мына ушул аятка амал кылып жашасак, биз толук бактылуу болобуз. Бактылуу ким? Аллах айтат: Фаман зухзиха анин нар. Зухзиха, ким тозоктон алыстатылса, ва удхилал жанната, бейишке киргизилсе, факад фаз, ал ийгиликке жетиптир. Чыныгы бактылуу адам ушул. Кээ бирлер диплом алса, бир мансапка жетсе, ал бактылуулук эмес ал, урматтуу мусулман бир тууган. Аллах Куранда айткандай, ким тозоктон алыстатылса, бейишке киргизилсе, мына ошол чыныгы ийгилик, чыныгы бактылуулук ошол. Вамал хаяту дуния илля матаул гурур. Бул дүнүйө мактануу, сыймыктануу дейт. Андан башка эч нерсе эмес дейт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарды ушул аятка амал кылып өмүр өткөрүүнү иншалла баарыңыздарды чакырам. Баарыбыз иншалла ушул аятка амал кылып өтүүнү Аллах баарыбызга насип эткен болсун. Баарыңыздарга Аллах Тааламдын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалайм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.